Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшы, алхамдулилля, жакшымын. Жакыныраак кылыңыз. Дем салдырганы келдиңиз, э? Ооба. Эмне үчүн? Ошо аябай кыйналдым. Эмне болуп кыйналып жүрдүңүз эле? Мындай вообще киши сүйбөй, эч кимди көргүм келбейт, даже өзүмдүн баламды, жолдошумду дагы көргүм келбей калган. Аябай үстүмөн катуу нерсе басып тургандай болчу. Азыр жакшы, уйкум дагы жакшы болуп калды, түнкүсүн жакшы уктай алчу эмесмин. Мага дем салдырып айыктыңыз, э? А немечи, мен сизге эмне диагноз койдум эле? Сырттан илешкен деп койгонсуз. Деп айткам, э? Жин илешкен депчи. Жакшы, азыр альхамдулилля, ал жери кетти, жакшысыз. Баягы кусуп да кыйналдыңыз, бүт баарын биз берген нерсенин баарын колдонуп аттыңыз. Азыр акыбалыңыз жакшыбы? Жакшы, алхамдулилля. Азыр айыктыңыз. Каяктан келдиңиз эле? Ат Башыдан келгем, Нарын облусунан. Эми аман эсен жетип алыңыз эми, үй бүлө, бала. Алла ыраазы болсун. Балдар үйдөнүңүз ушул жактабы? Ооба. Аман эсен жетип алыңыз эми. Алла ыраазы болсун сиздерге тең, эки дүйнө бактылуу болуңуз. Ушунча ушул акыбалга келем деп эч ойлобоптурмун. Аябай кыйналгам, бир топ элечи, 5 жыл болгон ооруганыма, эч диагноз чыккан эмес, алхамдулилля, жакшы.